Ну, я и специально говорю, чтобы он запомнил это. Ну, хорошо. Когда вам улыбаться, плакать. Так, теперь можно улыбаться. Но сегодня мы рады приветствовать всех гостей у нас. Сейчас мы прочтем слово, помолимся. Затем мы хотели бы немножко ближе познакомиться друг с другом. И, по крайней мере, с крещаемыми, да? Чтобы будет свободное общение, значит, каждый может поделиться. И, во-первых, мы хотели бы, чтобы крещаемые, значит, кто хочет крещение принимать, чтобы коротко поделились о себе. Значит, верующих интересует, как вы пришли к вере. Не интересует, что вы кончили, где вы учились, где вы работаете, или что вас интересует ваше внутреннее духовное состояние. Как вы пришли к вере в Бога? Это нас всех объединяет. Самый первый покой я все это получил. Я раньше боялся молиться. И вообще не допускал этой мысли. 5 апреля я первый раз помолился. И с тех пор у меня в груди такая легкость. Я знаю, что Христос во мне. Рассказывал, кто он такой, я вообще не знала. Вот я искала, кто он такой в этой книге. И рассказывали о картинках, о их авторах. Они мне объяснили, что это, кто такой Иисус Христос, кто эти люди. И они мне открыли глаза, за что я их благодарю, что они мне открыли глаза, и они меня познакомили с Иисусом Христосом. Ну а ты веришь, что теперь действительно Иисус простил все грехи? Я тоже продолжу тогда. Ну, как я пришла, это значит, мама, ну как, я лежала в больнице, и мама приехала вместе с Андреем. Потом мне рассказали, что они сюда ходят, я начала ругать тоже их мысленно, сидела одна дома и ругала всех. Потом меня сюда пригласили, я зашла, и как все люди делали раньше, я искала иконы и кресты, думала, они сядут и молятся. Потом, когда они сказали, что они так молятся, делают омин, мне так стало интересно, я начала потом ходить. Я потом с Юнеджей разговаривала. Она мне говорила, что надо покаяться, и Бог тебе простит все грехи. После этого я первый раз, когда помолилась, было очень легко мне на душе. И после этого я уже не могу от него. Своей душой, что вот Бог есть, что вот, ну, все люди правда знают, что Бог есть, но не верят в Него. И это трудно для всех. Вот трудно, вот, допустим, для меня это было трудно. Вначале, ну, думаю, ну, ярые атеисты, все 70 лет долбили, что нету Бога, там туда-сюда. А потом вот как, я как уверовала в Бога, мне вот на душе так легко, и вот сидишь и думаешь, ну неужели вот раньше не могла ты сделать вот один этот шаг, и вот и все твои сомнения, все твои какие-то переживания, и уже что-то ты можешь сделать, посоветовавшись с Христом. Пускай как бы нам не пришлось бы трудно, вот я сейчас даю обещание, не знаю, как будет в будущем, но я уверен в себе, что я буду с Богом до конца. Слава Богу. И я им хочу это все объяснить на своем языке. Мына ағайын туғандар, жана қарындаштар. Ушу баарыбызды Иса пайгамбар баласы деп атабыз, туурабы? Кыргызча. Орусча Иисус Христос деп атат. Бирок баарыбыз ушу турмуштун ичинде биз таптык. Биз кимди таптык? Исаны. Бири-бирибиз ушунча жаңыдан ушу өзүбүзчө бир мечет болуп келди Кыргызстанда. Солнечного луч хочу всем грешным
всем детям Бога прощение у небесных душ. Идемся в небо, к великому святому Богу, как Сыну Отцу. Но ожидает нас, милые братья и сестры, того, пишет Павел, о чем не видел, не слышало ухо, не видел глаз, и на мысли не приходило человеку. Убили евреев, он воскрес. И сегодня он живой, об этом свидетельствует все абсолютно. Библия вас вот мы живем. Заключил завет с Богом святой, принимал я святое крещение, заключил завет с Богом святой. Я свои греха отрекался, а ведь Богу в крещении давал, жить во славу Христа обещался. Я душой во Христе ликовал, а я благодать Бог мне в сердце послал. Не успеет отобразить этот момент. Человеческая история, я имею в виду, будет пришествие Господа, может быть. Но мы все уверены в том, что в той истории, которую пишет Господь Бог, будет отображен и этот момент. Именно этот день, этот час, когда вы по вере вашей совершили этот акт молитвы. Сын Бога и твой Спаситель. По вере твоей и по заповеди Иисуса Христа я тебя крещу во имя Отца, Сына и Духа Святого. Помни. Иисуса Христа, крещу тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. Веришь ли ты, Камчи, что Иисус Христос есть Сын Божий и твой Спаситель? Верю. По заповеди и по вере твоей, по заповеди Иисуса Христа, крещу тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. И по твоей вере я крещу тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. По вере твоей и по заповеди Иисуса Христа крещу тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. Верите ли, Лида и Дже, что Иисус Христос есть Сын Божий и ваш Спаситель? Верю. По заповеди Бога и по вашей вере крещу вас во имя Отца, Сына и Духа Святого. Веришь ли ты, Сиин, что Иисус Христос есть Сын Божий и твой Спаситель? Верю. По вере твоей, по заповеди Иисуса Христа крещу тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. Веришь ли ты, Гулюба, что Иисус Христос есть Сын Божий и твой Спаситель? Верю. По вере твоей и по заповеди Иисуса Христа крещу тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. Иисус Христос, мы благодарим Тебя, что Ты наш Спаситель. Мы благодарим, что Ты призвал эти души. И мы просим, чтобы сотни тысяч еще пришли на это место, пришли в эти воды крещения. Боже, мы просим, чтобы для этого народа проснулось лето благодати. Мы благодарим Тебя за этот день и просим благословить их крещаемых. И да будет имя Твое прославлено, Отец наш, Сын и Дух Святой. Аминь. Пусть спасенный, пусть будет славой, радостью Твоей. Euer vernünftiger Gottesdienst. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божиим представьте тела ваши в жертву, живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. Поэтому исполни их сейчас Духом Твоим Святым. Dass sie deine Zeugen werden mit Freuden, Чтобы они стали Твоими mit свидетелями, Mut, с
С радостью и und ausgerüstet mit der Vollmacht und den Gaben deines Geistes. исполненный дарами Твоего Духа. Amen. Аминь. С большой радостью и готовностью я присоединяю молитвы за то, что эти две моих сестры, они сегодня заключили завет с Тобою. Там для всех вас приготовили букеты цветов. Сыном, ты чашу взял, миром сказал, сия есть кровь моя. Атасы болчу кыргыз Биздин ошотур, шайтан менинки, бири сөнүп кылалар писатыни. Аллилуйя, алкуттар үчүн, ал биздин Кудай. Писатыни, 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 писатыни. Аллилуйя. Что сказать сегодня в заключение этого вечера? Бүгінгі кештің аяғында не деп айтсам? Конечно, большая радость в сердце. Особенно воспоминания уносят нас туда, 20 лет назад. Әлбетте, ең алғашқы 20 жыл бұрын болғандығын көргенде біздің еске тұтуымыз бізді артты көздей жетелейді. Вообще-то это уже не 20 лет, а 25 лет тому назад уверовал первый кыргыз. 25 лет. Бірақ шындығында бірінші қырғыз 20 жыл бұрын емес, 25 жыл бұрын ишенгенге. И даже, может быть, не 25 лет тому назад. Многие говорят, что мы были первые миссионеры. Но я так не думаю. Балким андан да бұрындыр. Кейбіреулер ушу биз биринчи миссионер болгонбуз дешет, бирок менин оюмча бул андай эмес. Мы не знаем, сколько безвестных миссионеров погибли, неся Евангелие. Я только знаю некоторых, которые еще до революции киргизам несли вместе. Чындыгында ошо аты тарыхта калбаган канча деген миссионерлер болгон. Керек болсо революцияга чейин кыргыздарга жакшы кабар алып келген кызматкерлер да болгон. Сколько молились, сколько в тишине несли этот народ к Богу. Вы этого не знаете. Жашырын сыйынып, ушул элдин ушу Кудайга келиш үчүн канча деген адамдар сыйынган болушу керек. Всякое пробуждение имеет свою предысторию. Анткени баардык ойгонуунун, баардык жаңылануунун артта тарыхы бар. И на небе, я думаю, будут неизвестные святые, которые будут первыми. Анан мен ишенем асманга барганда ал жактан мурда билбеген ыйыктарга жолугабыз. Я сразу хочу сказать, мое отношение вообще к миссионерству. Миссионер, он никакой особенный не человек, он никакой особый человек. Билесиңер, ошо эгерде миссионердин кызматы жөнүндө айтып кетсем, анда мен миссионер бир кандай бир өзгөчө адам болбогондугун айтып келем. Вообще мы сделали в христианстве из этих таких простых истин, мы сделали какие-то атрибуты такие высокие. Миссионер, апостол, служитель, пастор. Билесиңер, чындыгында ошо машаярчылыкта жөнөкөйгө түшүнүктөрдү биз негедир эң ыгы жок эле көкөрөтүп салдык. Элчи, апостол, миссионер деп үнүбүздү бийик көтөрүп айттык. Апостол это почтальон. Чындыгында элчи бул почточу сыяктуу. Любой может быть апостолом, которого пошлют с почтой. Кимди гана почта менен кат менен жибербесин, ошонун баары элчи болушу мүмкүн. Вот маленькая девочка, которая принесла весть Неиману в дом языческого полководца, она была апостол. Мисалы бут парас аскер башы Неимандын үйүнө кабак алып келген кичинекей кыз да элчи болду. Любой, кто несет весть, он апостол. Ким гана кабар алып келбесин, анын баардыгы кабарчы, элчи. Это значит посланный с вестью, почтальон. Анткени элчи деген бул кабарчы, кабар менен жиберилген адам, пошточу. И мы все мы, как Павел говорит, дополняем друг друга. Павел айтканда биз баарыбыз бири-бирибизди толуктап турабыз. Мы очень ограничены. Ар бирибиздин мүмкүнчүлүгүбүз чектелген.
Я тогда уже предчувствовал, еще была советская власть, когда мы начали в Нарыне. Білесіңер ушу нарында биринчи жыйынтарды баштаганыбызда ал кезде али совет мезгили эле. Но мы предчувствовали, что придет свобода. Бирок эркиндик келерин биз ошондо эле сезгенбиз. Я тогда уже говорил, придут другие миссионеры сюда, придут другие проповедники. Ошондо эле башка миссионерлер, башка насыятчылар келет деп айткан аларга. Придут американцы, немцы, придут русские, придут корейцы, много придут. Америкалыктар, немистер, орустар, кореялыктар деп эле ар кандай адамдар келет. Один сеет, другой поливает, мы все соработники у Бога. Биз баарыбыз кызматташпыз, Кудайдын кызматташыбыз, бирөөбүз эксе, бирөөбүз сугарабыз. Мы тогда уже в Нарыне говорили, что учитесь у всех, которых Бог вам пошлет, возьмите все самое лучшее. Кимди гана Кудай силерге жибербесин, ошонун баардыгынан үйрөнгүлө, эң жакшысын алгыла ар биринен деп. Но никогда не становитесь последователями каких-либо людей. Всегда оставайтесь последователями Иисуса. Эч качан кайсы бир адамдын жолдоочусу болбогула, дайыма Ыйсанын жолдоочусу бойдон кала бергиле. И вот сегодня мне бы во сне не могло присниться тогда, что я сегодня видел и слышал. Бүгүн көрүп аткандарыбыз керек болсо, а кезде түшүмө да кирмек эмес. Но дело совсем не в нас, мы очень ограничены. Бирок мен айтканда биздин күчүбүз чектелген, кептин баары бизде эмес. Дело в Божьем плане. Кептин баары Кудайдын планында. Меня попросили о началах рассказать немного, о начале. Бираз эң башы жөнүндө айтып кетсеңиз деп суранышкан эле менде. Я думаю, многие знают эти разные такие истории, детали, как когда-то начиналось оно еще в советское время. Ушул сыяктуу окуяларды, майда чүйдөсүн тээ башында кандай болгондугу жөнүндө баарыңар аз болсо да уккан чыгарсыңар. Тогда мы еще не знали, что есть миссии, есть миссионеры, границы были закрыты. Миссиялар, миссиячылар болорун биз а кезде билген эмеспиз, анткени чек аралар жабык эле. В церквах миссионерство. Бирок билесиңер, а кезде Кудайды тааныбай тозокко бараткан адамдарга, алардын ичинде керек болсо кыргыздарга да мен кайдыгер караган элем, бирок Кудай менин жүрөгүмдө чоң иш жүргүздү. Я советский немец, я родился в России, мои родители тоже, прародители, они все родились в России. Мен советтик немис менен ата-энем да, алардын ата-энеси да Россияда туулган. После войны в 60-х годах они приехали в Среднюю Азию. 60-жылдар согуштан кийин алар Борбордук Азияга келишкен. Мы жили в своем соку, русские и немцы были церкви, но кыргызов не было. Ар бирибиз өз намазыбызды окуп жашаган элек. Я уверовал в 14 лет. Мен 14 жашында ишенип калгам. Но в 25 лет Бог совершил новый переворот в моей жизни. Бирок 25 жашымда Кудай бүт баардык туктарынан өзгөртүп салды менин жашоомдо. После глубочайшего сознания грехов канчалык күнөөкөр экендигимди түшүнгөндө гана мен ушу тереңин жүрөгүм тереңине. Бог провел меня через сильнейшие процессы очищения Кудай мени и освобождения. Эң бир чоң тазалануу, бошонуу процессинен өткөрдү. Я уже был 10 лет в вере. А кезде мен ишенгениме 10 жыл эле болуп калган эле. Но я глубоко еще не сознавал свою греховность. Бирок өзүмдүн канчалык күнөөкөр экендигин мен анда али жакшы түшүнө элем. Открыл меня, я как Исаия кричал: бедный я человек, погиб я человек с нечистыми устами. Ошол Кудай мени жаңы жүрөгүмдү ачканда мен Ишагага окшоп байкуш гана адам экенмин, менин бүттү күнүм бүттү, анткени мен оозу кир адаммын деп кыйкырады. Эти процессы длились годы. Анткени ушул процесстердин баарына жылдар керек болду. Бог не спешит. Анткени Кудай эч качан шашпайт. Работает над нашим сердцем. Ал биздин жүрөгүбүздү өзгөртүп атканда эч качан шашпайт. Когда Он освободил меня, ал мени бошоткондо, и Он стал моим Господом, не только Спасителем, но и моим Господом. Менин куткаруучум гана эмес, менин тегиним, эгем болуп калганда. У меня загорелась снова первая любовь. Ошондо мен кайрадан аны жаңыдан биринчи жолу сүйгөндөй болдум. Мое сердце тосковало по Богу. Менин жүрөгүм зарлап, эңсеп жатты Кудай. Мои взаимоотношения совсем заново обновились. Кайрадан Кудай менен болгон мамилелерим толугу менен жаңыланды. И тогда, когда мои уши прочистились, я слышал голос Бога. Кулагым тазалангандан кийин гана мен Кудайдын үнүн угуп калдым. Он меня, я искал уединение с Ним всегда. Я искал быть наедине с Ним. Дайыма ошо Кудай менен жеке жалгыз калууну эңсейт. Я помню то время после работы я уезжал на поле, я не хотел домой ехать, ужинать, кушать, у меня не было голода. Я еле мог дождаться конца рабочего дня, и я уезжал на поле, и там был на полях. Эсимде ошол кезде жумуштан келгенимде мен түз эле талаага кетип калчумун, курсагымды аччу эмес, дегере тамакка көңүлүм тартпай, жөн гана бир жака барып Кудай менен жеке жалгыз убакыт өткөрүп калган элем. В общении с Ним Бог начал открывать мне свое сердце. Ошондо мен Кудай менен баарлашканда Кудай мага өзүн ыймандай сырын ача баштады. И Бог мне сказал, как-то Он начал к моему сердцу говорить. Ал менин дилиме сүйбөй баштады.
наступила какая-то полнота времени. Башкача айтканда убакыттын толуктугу келген Я сыяктуу. говорю, Бог, что ты имеешь в виду? Кудайым, сен ушуну менен эмне дейин дейсиң деп сурадым мен. В моем сердце есть место, одно место, которое пусто. Ал айтты, билесиңби, менин ичимде бош жер бар. Это место зарезервировано для какого-то народа, Билесиңби, который пришел ко мне. ошол жер мени али тааны элек эл үчүн сакталып турат. Бог мне показывал, что в моем брачном пире, в зале брачного пира есть один угол, там столы зарезервированы, но они все пустые. Башкача айтканда Кудай менин алдыма мондай үлпөт тою өтүп аткан зал, ошол залда али ол эч ким отура элек бош орундар бар экендигин көрсөттү. Он мне говорил, это место я зарезервировал. Я говорю, для кого? Ушул жерди мен атайын бош кармап турам деди Кудай. Ким үчүн деп сурадым мен. Для кыргызского народа. Кыргыз эл үчүн деди ал. Я говорю, Боже мой. Кудайым-ай дедим мен. Это было в 1980 году. Бул 1980 жыл эле. Я сказал, Боже, разве они могут прийти к тебе? Кудайым алар сага келе алышабы деп сурадым мен. Это же невозможно. Бул мүмкүн эмес го. Я не мог в это поверить. Мен буга ишене албай турдум. Бог не начал открывать то, что у Бога было на сердце. Ошондо Кудай өзүнүн жүрөгүндө эмне бар экендигин мага ача баштады. Я все больше и больше узнавал, как сильно Он любит кыргызский народ. Уламдан улам кыргыздарды ал канчалык катуу сүйгөндүгүн мен биле баштадым. У меня такой любви вообще не было. А ошондой сүйүү менде жок эле. Я вообще никогда не думал, что их надо тоже им о Боге рассказать. Кыргыздарга да Кудай жөнүндө айтыш керек экендигин мен эч качан ойлогон эмесмин. Я жил в Чуе, в Красноречке, и у Мен меня Чуйде не было контактов с кыргызами. Кызыл көпүрө жакта жашачу элем, анда кыргыздар менен көп деле баарлашчу эмесмин. Но так как я сильно полюбил Иисуса, бирок Исаны ушунчалык катуу сүйгөнүм, мое сердце пылало первой любовью. Мен жүрөгүмдө дагы эле биринчи сүйүү ал болуп жаткандыктан мне стало очень интересно, как же я тоже перенял эту любовь. Я начал говорить: Иисус, дай мне твою любовь к кыргызам, которая у тебя. Кудайдын ошол сүйүүсү мага жуккандай болду. Кудайым, кыргыздар болгон сүйүүңдү мени менен бөлүшүш дедим. Когда ты любишь какого-то человека очень сильно, силер кимдир бирөөнү аябай жакшы көрүп калсаңар, тебе интересно, кого он любит, кем он интересуется. Тебе же интересно, кого он уважает. Силер дароо кызыга баштайсыңар. Бул адамга ким жагат болду экен? Бул адам кимди сыйлайт болду экен деп. И так Бог мне начал открывать, что Он сильно ждет этот народ, который еще не пришел. Ошондо Кудай ага али келе элек ушул элди канчалык зарлап, канчалык эңсеп күтүп аткандыгын ачып берди. И Он меня спросил: не хочешь ли ты позвать их ко мне? Аларды мага сен чакыргың келбейби деп сурады. Я сказал: Бог, они мне не поверят. Кудайым бирок алар мага ишенбейт да дедим мен. А Бог сказал: если ты их полюбишь так, как я их люблю, тогда они тебе поверят. Эгерден аларды мендей сүйүп алсаң, алар ишенет деди Кудай. Я сказал: Бог, но у меня нету такой любви. Кудайым бирок менде андай сүйүү жок дедим мен. Ты можешь не дать мне. Сен ошондой сүйүү бере аласыңбы мага? Он сказал: я тебе дам ее. Ооба, берим деди. Однажды я снова сидел на стогу сеном. Бир күнү жана үймөкчү үстүндө отурганда, Селом была зима, за селом. бул ошо айдын ары жагында эле кыш күнү. Я уже друзьям рассказывал эту историю. Мен ушу досторума бул окуяны мурда эле айтып бергем. Но мне она очень дорого, потому что тогда Бог особо касался ко мне. Бул окуя өзгөчө кымбат мен үчүн, анткени мен ошондо Кудайга өзгөчө таасир Это был бердим. 1980 год, я не забуду этот. Мен алигиче эсимде бул 1980-жыл эле. И я сидел на стогу, стоял у стога, сидел, читал Библию, и вдруг мои глаза упали на местописание Авраама. Я начал читать 13 главу Бытия про Авраама. Жана үймөктүн жөнүндө отурганымда мен ый китепти ачып башталыштын 13-чү аят бөлүмүндөгү Ыбрайымдын окуясын окуп В баштадым. это время забилось мое сердце очень сильно. Я почувствовал, какой-то Бог хочет дать мне какое-то откровение. Ошондо Кудайма өзгөчө бир аян бергиси келгендигин мен түшүндүм. Ошондуктан бул окуя али да эсимде. Я читал, сказал Бог Аврааму после того, как Лот отделился от Авраама. Бул жанагы Лот Ыбрайымдан бөлүнүп кеткенден кийин эле. И мне так было после того, как Лот отделился от Андрея. Мен ошол жерден окуганда Лот Андрейден бөлүнүп кеткенде. Мой Лот долго был привязан ко мне, пока Бог меня не освободил. Көрсө менин ичимде да Лот бар экен, ал мага ушунчалык байланган экен, бирок Кудайга чыгып бир күнү Кудай мени андан бөлүп салды. И он сказал дальше ему, и было в то время, когда Лот отделился, сказал Бог Аврааму: теперь от места твоего, на котором ты стоишь, посмотри направо и налево. Ошондо мындай деп жазылып турат да,
улуг Ибраимден кетип калгандан кийин Кудай Ибраимга кайрылып, сен турган жерден оңду көздөй кара көз чапты деп. Я знал, что я должен зайти на сток. Мне побуждило, заходи на сток, залазь на сток сена. Мен ошондо түшүндүм да, мен сездим ичимен. Мен ушул үймөктүн үстүнө чыгышым керек. Забрался на сток сена, это было далеко за селом. Бул жана айылдан бир тоо аралыктар эме жана чөй үймөктүн үстүнө чыктым да. И читал дальше, он говорит, посмотри направо и налево, на север, на восток, на юг и на запад. Анан колумда ыйык китепти окуп аттым. Оң жакты көздөй, сол жакты көздөй, түндүктү, түштүктү көздөй көз чаптыр деди Кудай. Я смотрел Такмак, Фрунзе кезде, потом Черноречка, жана Кызыл көпүрө, потом Кара көпүрө деген. Юрьевка. Анан Юрьевка деген айыл. А Дух Святой говорит, смотри выше, смотри выше. Ыйкуруп болсо ичимен өйдөрөөк кара деп атты. Куда, Господь? Каякты көздөй дедим мен, тез. Смотри выше, и Дух Святой говорит, Өйдөрөөк. смотри, Узбекистан, Өзбекстан, Туркменистан, Таджикстан, Казахстан, Өзбекстан, юг Китая. Кытайдын түштүгү. Смотри. Кара уш жак. Всю эту землю, которую видишь. Сен көргөн ушул жердин баарын Я дам тебе и потомство твоему. мен сага жана тукумдарыңа берем деди. Я понял, что это не мне и не моему потомству он дает. Бирок мен бир нерсени түшүндүм. Жеке мага же менин тукумума эмес. Бог открыл, что он Аврааму теперь отдает эти народы. Ушул жерлердин баарын, ушул элдердин баарын Ибраимга берип жаткандыгын Кудай мага ачып берди. Наступила какая-то полнота времени на Божьих часах. Кудайдын саатында мезгилдин толуктугу болду. Бог будет свой народ вызывать из этих народов церковь свою. Аврааму детей будет пробуждать. Мына ушул элдердин арасынан өз балдарын чакырып, өз элдин кураарын Кудай мага айтты. Я упал на колени. Мен чоң түштүм. Я не мог сказать, я только рыдал. Я говорю, Бог, это невозможно. Эч нерсе дей албай мен өксүп ыйлап жаттым. Кудайым, бул мүмкүн эмес. Я говорю, это невозможно. Мүмкүн эмес, Кудай. Я не могу поверить. Мен ишене албай турам. Это слишком большое для меня. Бул мен үчүн өтө чоң тапшырма. Он говорит, ты не можешь это вместить. Ооба, сен муну ичиңе батыра албайсың деди Кудай. Но ты увидел карту. Бирок сен картаны көрдүң. Это карта на небе. Бул карта асманда. Из этих народов мына ушул элдерден будет вставать церковь. Жыйын тургузулат. Я там лежал и плакал. Я не мог это вместить. Ошонун ичине батыра албай ушул жерде мен боздоп ыйлап жаттым чөптүн үстүндө. Я ни одного киргиза, ни одного узбека не знаю, который верующий христианин. Кудайым ушу сага ишенген машаякчы өзбекти да, кыргызды да мен али тааны элекмин, кантип ушу мүмкүн болсун дедим мен. Он сказал, есть ли что трудное для Господа? Кудай үчүн, Теңир үчүн кыйын иш барбы деп сурады. Я могу еще много вам рассказать знамений, чудес и откровений. Аяндардан, ачылыштардан, жышаандардан мен дагы көптөрүн айтып берерлим Это было силерге. начало работы Бога. Бирок бул Кудайдын ушул ишинин башталышы. Над этими народами. Ушул элдердеги ишинин. Я понял, что Дух Божий давно носится над ними. Алардын үстүндө эбактар эле Кудайдын руху калкып жүргөнүн түшүндүм мен. Я не знал, что эти народы приготовлены. Ушул адамдар эбак эле Кудай үчүн даярдалгандыгын билген эмесмин мен анда. Я шел иногда в высокоту, ездил там, в горы мы ездили. Я смотрел в кыргызское лицо, Аксакал на коне ехал. И я не мог понять, может ли такое лицо течь слеза покаяния. Мен билесиңер, ошол кезде жанагы тоону көздөй, ысык атаны көздөй барчу элем. Анан ошондо мен кыргыз адамынын, кыргыз аксакалдын жүзүнө караганда, мына ушул жүздөн, ушул көздөн жаш агуусун көрүү мүмкүнмү деп ойлочумун. Но потом Бог мне показал, когда мы приехали на Рым, это долгая история. Прошло после этого 5 лет. В 85 году мы были на Рым. Ошондо 85-жылы биз Нарынга барып калдык. Мен окуянын баарын узак сөз кылып айтып отурбайын, ошо Нарынга барып калдык. Бог мне показал, какая жажда в этом народе. Ушул элде канчалык чоң чаңкоо бар экендигин, бул эл Кудайга кантип чаңкагандыгын мага көрсөттү. Мы поселились в ТСПМК, там жили на краю Нарына. Атайын бир ПМК деген Нарын четинде бир кичинекей ишканага ошол жерге туруп калдым. Я там 6 лет работал электриком. Ошол жерде мен 6 жыл электр болуп иштедим. И у нас был сосед, мы жили через стенку, мы жили 3 семьи в одном доме, и там были такие стенки тонкие. Ошо бир үйдө 3 үй бүлө жашаганда, керек болсо ошо биз жашаган жерлердин ортосундагы дубалдар өтө чукчук эле. Первая, которая уверовала кыргызская, ее звали Рыскуль. Анан ошол жердеги эң биринчи ишенген кыргыз аялдын аты Рыскуль. Наша соседка, она очень искренне приняла Иисуса. Ал биздин кошунабыз эле, билесиңер, чын дили менен кабыл алган. В 86 году. 86-жылы. Но через 3 месяца она умерла от туберкулеза. Бирок 3 айдан кийин ал кургак учуктан каза болуп калды. И вот она нам рассказывала,
и мое сердце плакало. Ача ошол айылмага өзү окуясын айтып берип атканда менин жүрөгүм ыйлап. Вот у меня приезжает моя апашка, моя мама приезжает с аула, и всегда Молдоков зовет, намаз окутуп, всегда Молдоков зовет. Билесиңби Андрей, мен энем бияка, апам бияка келгенде дайыма молдону чакыртып намаз окутат дечи. Я ей говорю, мама, не зови их, этих молдоков. Они только хотят наши деньги, наших баранов. За каждую молитву надо мешок муки давать. Не надо их звать. А жана молдону чакырбай эле койбойсузбу апа? А ошол молдондордун кереги жок. Аларга биздин акча керек, биздин койлор. Керек болсо келген сайын аларга бир кап ун бериш керек. Апа чакырбай эле койчу дейм. Она сказала, дочка, какая ты глупая. Апасы болсо, кызым, акылың жок экен. Мы скоро придем перед Богом предстать. Бир күнү биз Кудай алдында турабыз. Мы не знаем, как молиться. Кантип сыйынышты билбейбиз. У нас грехов вот столько. Толгон токой күнөөлөрүбүз бар. Как мы там будем? Ай, ошо Кудайдын алдына кантип барабыз? Пусть они помолятся за нас. Ай, ошолар биз үчүн сыйынып коюшсунчу. Может быть, Бог нас помилует. Балким Кудай бизге ырайымы дер. Пусть они заберут всех баранов и все деньги заберут. Керек болсо акчанын баарын койду баарын алып кетсинчи. Все равно здесь все останется. Баары жерде калат мунун баары. Что мы будем делать там? Ай, тияка барганда эмне кылабыз? Я боюсь суда. Я не Билесизби, Кудайдын сотунан коркком. Как получить прощение моих грехов? Күнөөм кантенде кечирилерин билбейм. Когда эти слова слышал, я начал плакать. Жанагы апасынын сөзүн укканда мен көзүмө жаш алдым. Когда Рахат уверовал, он мне задал вопрос. Андрей, сколько лет ты веришь? Рахат ишенгенде мага суроо берди, сен ишенгениңе, Андрей, канча жыл болду? Я сказал 15. 15 жыл дедим мен. Где ты был раньше? Ага чейин кайда элең деди ал. Я молчал. Мен унчукпадым. Я говорю, я не знаю. Билбейм деди. Он говорит, мой дед, я ему пытался объяснить, ему уже 90 лет, он ничего уже не понимает. Мына менин чоң атам 90го чыгып калды, айтайын десем ал эч деги бир сөзүмдү түшүнбөйт. Мой любимый дед. Менин жакшы көргөн чоң атам. Неужели он в ад пойдет? Эмне ал тозокко барабы? Почему ты 5 лет раньше не пришел? А 5 жыл мурун эле келбейтмин бияка. О, Бог мне показал, как давно жаждет этот народ. Ушул эл Кудайга канчадан бери чаңкап аткандыгын ошондо көрсөтүп Кудай. Рахат мне рассказывал историю про своего деда. Он пошел своему другу в ауле, заболел он пошел его навестить. Анан өз чоң атасы жөнүндө айтканын улантып, Рахат мындай деди. Бир күнү ал айылга өз досуна барган экен. И он, когда зашел во двор, услышал, он намаз окутуп, читает намаз. Анан корого кире калса, бирөө намаз окуп атыптыр. Он думает, наверное, уже поправился, уже лучше стал, раз молитву читает. А намаз окуп атса демек жакшы болуп калгандыр деген үмүт Он менен. пошел в дом, зашел в комнату к нему. Үйдү айланып бөлмөгө кирсе, И он лежал уже мертвый на кровати. көрсө, тиги эбак эле ары карап кетиптир. Он этот намаз, коврик намаза. Как его? Жай намаз. Жай намаз вот так держал на голове, вот так. Вот так. Көзү жана жай намазы болуп чекесинде мындай жабылып калыптыр дейт И он так кричал, он чувствовал, что он умирает. И он уже не мог кланяться, попросил, чтобы ему дали на постель этот коврик. И он вот так прижал к колбу и так кричал, пока не умер. А жанагы намаз окуп аткан киши өзүнүн жан берип атканын сезип, жана жай намазды чекесине монтуп алып бакырып атыптыр Кудайдан ошо. Он думал, может быть, Бог мне зачтет поклон. Я не могу поклониться, но Азыр ушу өзүм я хочу поклониться. жуун албай турсам да Кудайым балким ошо жок дегенде аракетимди эсепке алар деген үмүт менен жасап атыптыр ошону. Когда я такие истории слышал, я плакал. Ушул сыяктуу окуяларды укканда мен дайыма ыйлачмын. Я знал, я тогда понимал, почему так сильно Иисус любит кыргызский народ. Эмне үчүн Иса кыргыздарды ушунчалык жакшы көргөндүгүн мен ошондо. Он видит то, что я не вижу. Мага көрүнбөгөн нерсе ага көрүнөт турбайбы? И у него очень много людей в этой нации. Ушул элдин арасында анын көптөгөн өз адамдары бар. Когда я шел по Нарыну, Бог мне говорил, у меня много людей в этом городе. Нарында аралап баратканда Кудай айтчу, нарында менин көп адамдарым Я бар. смотрел в лица людей. Думал, Бог, вот этот может быть. Или вот этот. Мен адамдардын жүзүн карап, Вот этот ушул Кудай, же балким тигидир деп. Твоя дочь, вот это твоя дочь. Балким ушул сенин уулуң, ушул сенин кызыңдыр деп. Я их еще не знаю, ты уже знаешь их. Мен аларды тааный элекмин, бирок сен аларды билесиң. Мы не миссионировали, мы просто жили. Биз миссионер болгон эмеспиз, биз жөн эле ушул жерде Мы просто жашаганбыз. жили, работали. И у нас, как Аман говорил, у нас каждый день было собрание. Жана Аман айткандай, күн сайын чогулуш өткөрүп, бул биз үчүн жөн эле жашоо эле. Но мы не называли это собранием. Биз муну жөн керек болсо чогулуш деп да аташ эмеспиз. Просто встречались, собирались. Жөн эле чогулуп, У нас не было времени, жолугуп, когда кто придет. керек болсо атайын убакытта белгилечү эмеспиз кимге качан келиш керек экендигин. Я вам хочу еще немного рассказать о том,
как Бог меня учил. Дагы айтайын дегеним ушу Кудай кантип мени үйрөттү. Потому что я спрашивал, как я должен эту весть принести этому народу. Ушул кабарды мен ушул элге кантип жеткире алам деп сурашым Кудайдан. У миссионеров есть одна проблема. Билесиңер, миссионерлердин мындай бир көйгөйү бар. Бог им дает любовь к этим людям, к которым они идут. Кудай аларга бара турган элге сүйүү берип коет. И люди очень быстро их любят тоже и уважают. Анан алар барган жердеги адамдарды, миссионерлерди тез эле жакшы көрүп сыйлап калышат. И потом, оказывается, многие из уважения к миссионеру готовы принять его веру. Анан көп адамдар жөн эле жана миссионерди сыйлаган үчүн эле Кудайды кабыл алдым деп коюшат экен. Многие сразу хотели молиться, их проблема нет молиться. Керек болсо көбүнчө дароо сыйынууга, кабыл алууга даяр болушкан экен. Анткени бул кыйын эмес. Женщины хотели сразу принимать эту веру, потому что тогда мужья их бить не будут, деньги будут домой приносить. Они все хотели эту веру. Аялдарга күйөөсү мына эми урбай калат экен, акчаны үйгө алып келет экен деп эле ошол илгери үмүт менен эле ишенүүгө даяр экен. Одна была Анара, соседка наша. Ее муж сильно избивал. Амара деген бир кошун аял бар эле, күйөөсү аны аябай өлгүчө салат. Мы ее защищали часто. Биз дайыма аны колгочубуз. Она начала очень интересоваться. И потом пришла и говорит, как мне принять Иисуса? Ал жана биздин айтканыбызга кызыгып, бир күнү келип, Исаны кантип кабыл алсам болот деп сурап калды. Я все объяснил ей. Мен түшүндүрдүм ага. Она говорит, оба. Ооба деп калды. Ну я как должна принять? Жок, бирок кантип кабыл алам дейт. Я сказал, ты должна помолиться. Сыйынышың керек. А как молиться, я не знаю. Кантип сыйыныш керек, мен билбей атам. Ну я научил ее, я Мен начал аны үйрөттүм. ей молиться с ней. Аны менен кошо сыйына Она баштадым. повторяла за мной. Ал менин сөзүм артыман кайталап жатты. Потом, когда мы сказали аминь, Омин дегенибизде мы встали с колен, мы жана молились. тизебизден турдук. И она говорит, вот это все. Ушул эле деп калды. Я теперь принял Иисуса. Эми Исаны кабыл алдыкпы? Я понял, что она ничего вообще не поняла. Мен бир нерсени түшүндүм, көз ал эч нерсени түшүнбөптүр. Я не знал, как правильно. Кантип туура жеткиришти билбей Я осознавал, что вместе с Евангелием идет много немецко-русской культуры со мной. Көрсө жакшы кабар менен кошо орустун, немистин маданияты да кошо Я должен сам освободиться, прежде чем другим послужить. Көрсө башкаларга кызмат кылаардан мурун мен өзүм ошонун баарынан бошонушум керек экен. Я покажу вам. Примерно было так. Мы хотели на них одевать веру христианскую. Ушуга окшотсо болот дейт да, биз могу кийим сыяктуу машаякчыл ишенимди аларга кийгизүүгө аракет жасап атырбыз. Что за русская вера какая-то? Кайда бул орустун ишеними? Такую одевать надо, что ли? Эмне ушуну кийиш керек да. И они не хотели это одевать. Алар муну кийгиси келбей жатты. Они говорят, что-то не подходит нам. Ай, мага жарашпайт го. Что-то не то. Туура келбейт го. Нет, я говорю, это спасение. Жок, бул куткаруу деп аттым мен. Иса, Машая. Христос. Я еще не знал это слово. А кезде Машая деген сөздү билчү эмесмин. А потом Бог нас учил. Кийин Кудай бизди үйрөттү. Мы перевернули Евангелие. Көрсөм, жана жакшы кабарды мынтип аңтарыш керек да. Это наша красота. Көрсөм биздики турбайбы дейт. Немистик эмес эле. Когда Рахат уверовал, уже рахат ишенгенде, он мне сказал, ал мага мындай деди. мне так стыдно. Билесиңби? Очень стыдно. Мен аябай уялып турам. Немец пришел мне моего Бога принести. Немис мага менин Кудайымды таанткан деп уялып отурам. Я спрашивал Бог, как нам правильно принести Евангелие, чтобы оно пришло в народ, чтобы народ его не принял как чужую веру. Эл чоочун дин катары эмес, бирок өз ишеними катары буну кабыл алыш үчүн биз ушул кабарды кантип туура жеткире алабыз Кудай деп сурап жаттым мен. Однажды у меня сидели учителя. Вот сначала молодежь начала, потом они учителя у нас сидели. Пришли учителя с Бир күнү үйүмдө мугалимдер отурду. Мен жана айткандай дегенде жаш балдар келип биздикине андан кийин алар өз мугалимдерин алып бере баштады. Человек 5 сидело вечером у меня, и я им объяснял Евангелие. Кечинде ушу 5 адам, 5тей бир киши отурду, Мы сидели допоздна сидели. Кечке чейин отурдук алар. Потом один сказал мне, Андрей. Анан бири мага мындай деди, Андрей, ты хочешь нас обмануть? Сен бизди алдайын деп атасың. Ты нам не всю правду говоришь. Сен бизге толук чындыгын айтпай атасың. Почему? Эмне үчүн? А ты в своей книжке читаешь,
там немножко, потом читаешь там немножко. Жастен бир жерде анан башка жерден бираздан окуп айтат экенсиң дейт да. Потом там чуть-чуть. Анан дагы бир жерден. Ты нам сначала скажи. Ай, башынан эле айтпайт бирге. И в это время Дух Святой говорит, куда ты? Они правильно говорят. Андрей Круг айтты, ай, тура дейт, тура айтат. И он говорит, я послал, ты только почтальон. Письмо, которое я послал, начинается не Иоанна 3:16. Анан Матфея 1:1. Мен сен жана пошточу катары эле жибердим. Мен жазган кат Жакан 3:16 башталбайт деп тур Кудай. Она начинается с Таурата. А Таурат китебинен башталат. Первая глава Таурата начинается. Таураттын 1-чи бөлүмүнөн. Ага. Оказывается, я делал так. Я высыпал этим учителям на стол, высыпал такую мозаику, картину из кусочков такую. Высыпал все кусочки. Мен мондай жана мугалимдердин алдына же мондай жөн эле сүрөттү бир кесиндилерин чачып койгон сыяктуу болуп турмун дейт да ошондо. Брал один кусочек, говорю, вот такой Бог. О жана бир кесинде мына Кудай мондай деп көрсөтүп койгон. Кудай мондай. Дагы мындай. Ничего не понимаю. А алар карап эчкенсе көрбөйт. Когда один вышел, когда они уходили, они говорят, у меня аралаш здесь. Все. Аралашып калды деп. Бог мне говорит, ты начни составлять, возьми себе время и составляй вот из этих рассказов, начиная от Таурата, составляй эту мозаику, эту картину из кусочков, каждый на свое место ставь, и потом они увидят потихоньку, кто Бог. Ошондо Кудай мага түшүндүрө баштады дейт. Ай, сен атайын убакыт бөлүп жана кесиндилерден сүрөт чогулта башта дейт. Ошондо алар эмне бар экендигин көрүшөт. Я получил откровение. Бул аян болду. О том, как мусульманину легко слушать и принимать истину. Көрсө, мусулман адам үчүн чындыкты угуп, чындыкты кабыл алуу кыйын эмес экен. Оказывается, там, в начале, они готовы слушать. Көрсө, башынан эле угууга даяр экен алар. Я один вопрос мне самый больше тревожил. Анан бир суроо мени тынчымды алып атты. Я знал, если человек не понимает правильное осознание грехов, он не может покаяться. Мен мындай деп ойлошум да, эгерде күнөө эмне экендигин түшүнбөсө адам, анда тоо кыла албайт. Но я спрашивал себя, как я мусульманина, правоверного мусульманина, приведу к сознанию грехов. А бирок чыныгы мусулманды күнөө эме, чыныгы мусулманга күнөө эмне экендиги жөнүндөгү түшүндүктү мен кантип жеткире алам дедим. Он мне говорит, ты, Орус, пришел, нас научил водку пить, нас научил гулять, уважать, не уважать старших, теперь ты пришел про Бога. Кайдан бир орус келип бизге ойноштукту, аракты, жаман нерселерди алып келип баары Кудай жөнүндө үйрөтүп атасың деп. Я знал, что если я скажу ему, ты гүнөкөр, он меня в лицо плюнет. Мен билчүмдө, сен күнөөкөрсүң десең, мага керек болсо бетиме түкүрмөк. Я спрашивал Бог, как я русский, как я немец, могу убедить мусульман в грехе? Ай, мен орус, немис болуп туруп, күнөө эмне экендигин кантип түшүндүрүп бере алам бул мусулманга? Ты не сможешь, ты это не можешь. Жок, сенин колуңан бул келбейт Потому что деди у тебя Кудай. самого неправильное понимание. Анткени сенин өзүңдөгү түшүнүк туура эмес. Они не пьют, не курят. Алар ичпейт, тамеки чекпейт. 5 раз в день молятся. Күнүнө 5 жолу намазга жыгылат. Таких грехов у них нету, чтобы их убедить. Керек болсо аларды ынандыра тургандай күнөө жок буларда. Но бирок сознание грехов должно прийти совсем из другого источника. Керек болсо күнөөнү түшүнүү таптакыр башка булактан келиш керек. Ты не говори, что он грешник. Ага, күнөөкөрсүң деп айтпа. Ты только зеркало ему подставляй, только зеркало. Көзгүнө отуп көрсөтүптүр дейт да. И все, больше ничего не говори. Башка эч бир сөздүн кереги жок. Не говори, что он грязный. Кир деп айтпа. Он скажет, ты еще грязнее. Сен менден да кирсиң деп айтат ал. Ничего не говори, только зеркало. Эчтеке айтпа да жөн эле көзгүнө бетине такасаң эле жетет деп. Потом он будет смотреть в зеркало. Ал көзгүнө карайт да. И вот мы когда начали так учить, был шоковый эффект. Билесиңер, мына ушинтип үйрөтө баштаганыбызда элдин оозу ачылып калды. Бог меня в мечети, я мог в мечети учить. Керек болсо мен мечитке барып ушуну айтууга мүмкүнчүлүк алдым. Меня позвали туда, чтобы избить меня. Биз мени мечитке чакырышты эле, анткени ошол жерден мени токмокту пландаштырган эле. Но потом они хорошо разговорились. Бирок ошол жерден жакшынакай сөз башталып арабыздан. Они меня посадили там и так на меня смотрели. Мени отургузуп коюп, мени тикие карашты. Сначала мулла пришел ко мне и сказал, завтра придешь в мечеть. А дегенде мулла менин үйүмө келбей, эртең мечитке кел деди мага. Я сначала не хотел. Мен а дегенде баргым келбеди. Он сказал, иди лучше ты к ним, прежде они к тебе придут. Ай, алар сенин үйүңө келгенден көрө, сен ошол жака бар деди Кудай. Потом я пошел последний. Ошол жерде эртеси күнү бардым. Сидело человек 20.
Қарасам 20-дай киши Мне отыр. говорят, вон садись туда. Тетігі жерге отырды ештеме. Что вы этот капор пришел? Ай, эмне ол қапыр бияққа келді деп біреуінен сұрады. Ну, давай, мы сейчас будем с ним говорить. Азыр біз бұны менен сөйлешеміз деді молда. Они начали на меня ругать. Алар мені тілдей баштады. Где твой отец? Ай, атаң қана? Германия. Германияда. Иди в Германию! Анда Германия кет! Своего отцу, что бросил твоего отца? Сен де атаңды таштап бияққа келдің деп. Я сказал, я вам надоел? Эмне сілерді тажаттым ба дедім мен. О, вы мне не надоели еще. Бирок силер мени али тажата элексиңер дедим аларга дейт. Я сказал, я уважаю мусульман. Мен мусулмандарды сыйлайм. Вы молитесь больше, чем христиане. Керек болсо машаякчыларга караганда көбүрөөк сыйынасыңар силер. Они так начали удивляться, и начал я спрашивать. И мы Алар хорошо начали аябай говорить. таң калды. Анан жакшынакай сөз чыгып кетти. Потом настало время молитвы. Андан кийин жана дуа кылууга убакыт Они келип говорят, калды, сыйынууга. что ты хочешь делать? Я говорю, молиться. Анан эмне кылгың бар деп сурашты менден. Тогда они Сыйынууну сказали, каалайм. если здесь хочешь молиться, тебе разве можно здесь? Сен эмне биякта сыйынайын деп атасың, ушул жерде сыйынганга болобу деп сурашты. Ооба болот дедим мен. Везде можно. Каяктан болсо да. Тогда ты должен помыться. Анда бар жуун, daarатал. Я все помылся. Мен барып daarатам. Иван меня учил, как мыться. Он меня- Молдо кантип daarат алышты үйрөттү мага. Ошентип daarат алып келдим. В туалет пошел. Daarатканага да барып келдим. Потом ноги помыли. Бутумду жуудум. Потом они говорят, пусть этот капр заходит. Эми капыр кире берсин деп. И они меня запустили в мечеть. Ошентип ичине киргизишти мени. Вот будешь молиться здесь, только кому будешь молиться? Ты же не На ушул жерден сыйынасың, бирок кимге Я сыйынасың? сказал Иса Пайгамбаров. Иса пайгамбарга дедим мен. Ай, Мели. Я только молился. Он говорит, ты только должен поклониться Богу. Болгону Кудайга таазим кылышың керек Я деп, говорю, жүгүрүшүң хорошо, я керек. всегда поклонюсь. Макул мен дайыма Кудайга таазим кылууга даярмын Я деп. поклонялся с ними и молился Иисусу. Алар менен кошо дуаңды окуп, алар менен кошо ибадат кылып жатты. И я просил, чтобы он дал мне шанс. Анан Кудай мага мүмкүнчүлүк бер деп суранып атты. И я вышел, когда мы вышли после молитвы, Жана дуадан кийин сыртка чыкканда чай принесли, хороший чай алып келишти. И я ждал, когда меня спросят. Анан менден бир нерсе сурап калар Я экен же деп күтүп младший, аттым. я не должен говорить, я же младший. Мен кичүүмүн да, мен биринчи сүйлөймүн. Но потом один спросил. Андан кийин бирөө сурап калды. Я ответил. Мен жооп бердим. Потом я спросил. Андан кийин мен суроо бердим. И вот так мы начали беседовать. Ошентип маегибиз баштады. Потом мы начали от Адама. Я начал от Адама им рассказывать. Мен аларга адам атадан баштап сөз кыла Они баштадым. слушают, говорят, дура ты. Ой, туура айтат деп калды. Дура ты. Один начал, когда я начал объяснять, Түшүндүрө баштасам, один, ну да, он говорит, ты хочешь своего Иисуса? Про своего Иисуса? бир молда эми Иса жөнүндө айтайын деп атасың беле. Подожди. Кое тур, кое тур. Ты веришь, что Адам Ата был первый человек? Адам ата биринчи адам болгондугуна ишенесиңби деп сурадым. Ооба деди ал. Он был мусульманин или христианин? Ал мусулман беле же христиан беле? Не знаю. Билбейм деди ал. Он не был ни мусульманин, ни христианин. Ал мусулман да болгон эмес, христиан да болгон эмес. И потом мы начали дальше идти. Сөзүбүз уланып. И потом он увидел, что Бог требует за грех смерти. Андан кийин Кудайдын ошо күнөөнүн куну өлүм экендигин талап кылгандыгын Потом көрдү. я спросил, вы верите вот это слово? Эми мына ушул сөзгө ишенесиңерби деп Что сурадым. Муса, через Мусу Пайгамбара, Бог сказал в Таурате, что за грех будет Адам платить смерть. Муса пайгамбар аркылуу Тоорат китебинде Кудай күнөө үчүн адам ата өлүм менен төлөшү керек экендигин айткандыгына ишенесиңерби деп сурадым. Они говорят, Ооба ишенебиз деди. тогда, говорю, у меня второй вопрос. Анда экинчи суроом бар дедим мен. Кто-нибудь из вас грешный? Мына араңарда күнөөкөр барбы? Күнөө барбы мында дедим. Все грешные. Ооба, баары күнөөкөр дешти ал. Тогда я не понимаю, зачем вы намаз читаете? Анда намазды эмнеге окуйсуңар? Там написано, за грех будешь платить не намаз, не орозо, не это. За грех будешь платить смерть. Ай, күнөөнүн куну намаз эмес, же курмандык эмес, ай өлүм деп жазылып турбайбы дедим мен. Мы начали, я понял, что есть путь через начало, что они несознательно принимают уже истинный Евангелие. Анан мен бир нерсени түшүндүм. Башынан баштасам, алар өздөрү ошону түшүнбөй эле жакшы кабардын, инжилдин чындыктарын кабыл алууга даяр экен. Через историю Бог открыл себя, какой Он, через историю. Анткени тарых аркылуу эле Кудай өзүнүн ким экендигин ачып койгон. И если мы не спешаем, объясняем эти истории из Старого Завета. Эгерде ошо байыркы келишимдеги окуяларды шашпай айтып берсек, чечимине берсек, Но не с такой целью, чтобы рассказать им про Авраама, Исаака или про Давида, или, а чтобы объяснить
какой Бог через эти поступки, они знают, как действует, как поступает Бог. Бирок биздин максатыбыз Ыбрайым, Ысқақ, Жақып жөнүндө айтып берүү эмес, бирок Кудайдын кандай экендигин көрсөтүп берүү болушу керек. Бог мне объяснял, что я этого не понимал, когда я был раньше верующим среди русских немцев. Я этот принцип не понимал. Ушул принципти мурда орустардын немистердин арасында ишенип жүргөнүндө мен билген эмес экен. Что в Старом Завете уже все Евангелие. Көрсө байыркы келишимдере Инжил баштан аяк бар экен. И мы подготавливаем людей к принятию Иисуса, когда начинаем проходить от начала. Эгерде баштан баштасак, биз адамдарды жакшы кабарды кабыл алууга даярдайт экенбиз. И мы составляем эту мозаику, картину Спасителя. Ошентип жана куткаруучунун сүрөтүн акырындык менен чогултат экенбиз. Но люди приходили, мы так начинали когда учить. Биз мына ушинтип окута баштаганбыз да. Некоторые приходили, некоторые послушать и уходят. Кээбирлер келип угуп кайра кетип калышчу. И им как будто неинтересно. Алар кызыкчу эмес. И я как-то хотел их удержать, мне было их жалко. Мен аларды кармоого, калтырууга аракет кылчу элем. Бог говорит, не надо их держать. Жок, кереги жок деди Кудай. Пусть они лучше сейчас уйдут, чем они уйдут после того, как ты их крестишь. Алар жана чөмүрө алып кеткенден көрө азыртан эле кеткени жакшы. Останется только тот, кого истина интересует. Ким чындыкта кызыктар болсо ошо гана калат. Кого гуманитарка интересует. А кимге жана гуманитарлык жардам керек. Жана ушул сыяктуу нерселер. Временный, он уйдет. Ал убактылуу гана келгин, ал кетет. Кто истину ищет? Ким чындыкты издесе, тот останется. Ошо гана. Бог меня учил, чтобы я никогда не привязывал людей ни к чему, кроме Бога. Кудайдан башка эч нерсеге, эч кимге адамдарды байлаба деп Кудай баштан үйрөттү. Мы быстро каем людей. Биз тез эле тоого кылдырып коебуз Наша проблема адамдарды. нашей организации. Мы быстро обращаем людей, чтобы они быстро покаялись. Тез эле жанагындай дубасын окутуп туруп эле тоого кылдырып коебуз биз адамдарды. Кто выйдет, машину собьет и в ад пойдет. Надо, чтобы сейчас покаялся. Алар болсо, машинанын алдында калып эле ошол тоого кылган адамды тозокко кетет. Потом мы их каем. Биз болсо аларды тоого кылдырып, потом мы их всю жизнь учим соблюдать. Өмүр бою мыйзамдарды аткарууга карманууга Мы еще очень религиозно это формулируем, что Бог сказал, чтобы мы учили их соблюдать все, что я повелел. Болгон ошонун баардыгын диний тил менен айтып беребиз да, Кудай моундай деп талап койгон деп. Потом из этого соблюдения выходит, в конце концов, религиозная практика, религиозные традиции и обычаи. Ошондон улам жана ишениmin ордуна дин, салт пайда болот. Религиозные упражнения. Керек болсо диний машыгуулар деп койсо болот. Радостное следование. Башкача айтканда эч кубанычсыз, кунарсыз Ыйсанын артынан ээрчүү. А безрадостная церковная религиозность. Демек бул эч кунары жок, эч кубанычы жок дин тажрыйбасы болуп калат. Мы привязываем людей иногда к чему угодно. Эмне менен болбосун биз адамды кызыктырып байлап коебуз. Эптеп кармап калыш үчүн. Но все равно мы потом теряем. Бирок кийин баары алар колдон Если к самому Иисусу не привяжется. Эгерде Ыйсанын өзүнө байланбаса. Знаете, я вам анекдот расскажу. Силерге бир тамаша айтып берейин дейт. Хаджар Насреддин с гор спустился на Ишаке. Апенди тоодон эшикти минип түшүп кетти. И в ауле привязал своего Ишака. Кожо? Апенди да кыргызча. Привязал своего Ишака возле первого дома, там вагончик был, привязал его и пошел в магазин. Анан бир вагончик бар экен четинде, ошого эшегин байлап туруп дүкөнгө кирет. Вышел из магазина, дом жок, Ишак жок. Дүкөндөн чыкса, үй да жок, эшек да жок дейт. Куда аул делся? Пол аул нету. Карасай, жана вагончик гана эмес, айылдын жарымы жок. Спросил там соседа, куда делся этот дом? Могул жерде үй турбады эле, кайда кетти деп сурады. Я Ишака привязал. Мен ага эшекти байлап койгом. Это был поезд, не дом. Үй эмес, поезд экен. Потерял Ишака. Ошентип эшегинен кол жууп Не туда привязал. Көрсө туура эмес жерге байлап коюптур. Мы теряем, если не туда привязываем. Туура эмес жерге байлап койсок адамдарды деген ушинтип жоготобуз. Люди теряются, потому что мы не туда их привязываем. Адамдар эмне үчүн жоголот? Анткени туура эмес жерге байланат. Я хочу не протянуть сейчас, долго у нас времени нет уже, но я хотел о самом главном сказать, чтобы мы принесли кыргызам кыргызское Евангелие. Сөздү узатпай толкотер жеринде айткым келет. Биз кыргыздарга кыргыз инжилди жеткиришибиз Бог керек. будет нас освобождать вам от всякого культурного примеси, всякой культурной примеси в Евангелии. Жана инжилге аралашкан
Madani qo'shinlarning baridan Xudoy o'zi bizni. Миссионеры, не сознавая, несознательно, миссионеры, которые пришли, немцы, американцы, корейцы, каких только не было у нас, они копали канал, чтобы принести вам воду жизни. Канал прокопали. Анткени бияка келген миссионерлер бар, Америкадан болобу, Германиядан болобу, ошо келгендин баардыгы бияка эптеп жакшы кабар жеткириш үчүн мондай алыш казышыптыр да, канал деп көтөрүшчү. Но чтобы эта вода пошла в народ, не просто где-то с края, чтобы в народ, она должна перейти через берега этих каналов и найти свое русло. Река должна найти свое русло. Бирок билесиңер, ушу элдин баарына жетиш үчүн суу жанагы алышка камалбай, керек болсо ташкындап чыгып туш тарафты көздөй агып элге жетиш керек. И я хочу перейти еще к концу 20 лет, да, 20 лет церкви. Это уже немало было. Мына 20 жыл болуп калды жыйыныбызга. Бул бир тол убакыт. Это уже зрелость. Керек болсо жетилип калды десек. Я хотел вам в конце еще пару признаков духовной зрелости. Аягында ошо жетилгендиктин эки бир өзгөчөлүгүн айтып кетким келет. Один из этих признаков как раз и есть свобода от мнений и мнений людей. Ошол жетилгендиктин белгилеринин бири бул адамдардын пикиринен арылуу. Галата, это, я думаю, для евангелизации кыргызов служители должны читать много посланий Галат. Менимче ошо кыргыздарга жакшы кабар жеткириш үчүн кызматчылар Галатиялыктарга жазылган катты окуш. Основная проблематика евангелизации там. Анткени жакшы кабар таратуунун негизги проблемалары, маселелери ошондо жакшы каралган. Там он говорит так, я вот всегда думал, что он говорит, что это значит. Он говорит, когда Бог, призвавший меня проповедовать Евангелие, когда он призвал меня, тогда я не стал советоваться с плотью и кровью. Анткени ал жерде мындай деп жазып турганда, Кудай мени бутпарастарга жакшы кабар таратууга чакырганда, мен барып туруп пенделер менен кеңешкен жокмун. И мы всегда думаем, он не стал просто советоваться с своей плотью, он взял тяжелые гонения, все взял на себя, лишения, он плоть и кровь больше не спрашивал. Демек негизинде орусча, грекче ал жерде дене менен кан деп турат да. Демек ал өзүнүн жанагы кайгыларына, түйшүктөрүнө карабай, ошого көңүл бурбай кызмат кылууга даяр болду деп түшүнөт экенбиз. Но там имеется в виду совсем другое. Бирок ал жерде айтылган сөздүн мааниси таптакыр башка. Предложение не заканчивается, там написано и не стал советоваться с плотью и кровью, но ал жерде дене жана кан менен кеңешпей, бирок деп сөз уланат экен. И не пошел в Иерусалим, предшествовавший мне апостолом, а пошел в Аравию. Бирок Иерусалимде менден мурун Кудайды тааныган элчилерге барбастан Аравияга жол баштадым. Почему Бог не допустил апостола Павла, когда он покаялся, в Иерусалим? Он хотел пристать к церкви, но они не приняли его. Он не мог пристать к ним. Эмне үчүн дегенде Кудай ошо Павлдун барып туруп Иерусалимдеги жыйынга кошулуусун каалабады? Анткени алар аны кабыл алмак эмес. Я не знаю, многие ли меня сейчас поймут. Мен билбейм, ошо баарыңар түшүнөсүңөрбү же түшүнбөйсүңөрбү. Бирок кантсе да айтып кетким келет. Это будет решающим. Менимче бул чечкиндүү мааниге ээ. Для евангелизации кыргызов. Кыргыздарга жакшы кабар. Если мы хотим в мусульманской Средней Азии что-то изменить, эгерде мусулмандар көп болгон Орто Азияда бир нерсени өзгөрткүбүз келсе, если мы не хотим, чтобы Евангелие осталось только в больших городах, в таких европейских церквах, с кыргызским, может быть, языком, но очень европезированным. Эгерде биз машаякчылыктын шаарларда гана Европа стилинде түзүлгөн жыйындарда гана чектелип калуусун каалабасак, если мы хотим, чтобы Евангелие стало народным, бирок жакшы кабар Инжил элге жетсин десе, тогда нам надо о чем-то подумать. Анда бир нерсени ойлонушубуз керек. Кыргызы знают, кыргызский народ знает, что есть такие баптисты или есть христиане, которые из мусульман перешли в христианство. Это уже стало известно. Кыргыздардын баарына маалым, мусулманчылыктан машаякчылыкка өткөн баптист атталган кыргыздар бар экен. Но еще это не значит, что кыргызский народ принял Евангелие. Бирок ошону жанагы кыргыздар ошону менен Инжилди кабыл алды деп айтканга болбойт. Павел, да, если бы Павел пришел в Иерусалим, как молодой уверовавший христианин, эгерде Павел жаңы ишенген адам катары Иерусалимге келсе ошондо, он бы там научился, он бы несознательно впитал еврейское христианство, иудаизм христианский, он бы себя впитал. Ал ойлонбой туруп эле жанагы еврейлердин машаякчылыгын, иудаизм аралашкан машаякчылыкты өзүнө сиңирип алмак. Все апостолы были заражены
еврейским, иудаистским Евангелием. Они были евреи, иудеи и христиане вместе. Анткени елчилердин баардыгында ушул көйгөй бар эле. Алардын машаякчылыгында иудаизм өтө көп эле. Они бы научили Павла так же лицемерить, как Петр лицемерил. Жанагы эки жүздүүлүк кылбады беле Петр. Дал ошондо эки жүздүүлүк кылууга үйрөтүшмөк ада Павлды да. Бог оградил Павла от иудейского понимания христианства. Бирок Кудай Павлдын ошо иудаизмдин көз карашы менен алынган машаякчылыкка үйрөнүүсүнө жол Он бы не бербеди. смог сделать революцию в языческом мире, во всей Европе, если бы он заразился иудейским христианством. Эгерде жана иудейчилик аралашкан машаякчылыкты кабыл алса, ал анда бутпарастарга жакшы кабарды бүтүн Европага жеткире албак эмес. Он бы несознательно всегда делал из язычников евреев. Ал дайыма машаякчылыгынын ордуна бутпарастардын баарын иудейге айландырууга аракет жасаган. Поэтому у него всегда была война, и страшная война с евреями. Ошондуктан ал башынан канча мезгил бою иудейлер менен керек болсо кармашып, талашып келген. Но он получил откровение. Бирок Кудай ага аян берген. Это было в то время самым революционным откровением. Керек болсо революциячыл аян деп койсо болот ошол кезде. Язычники в теле Христа, язычники имеют право, язычники тоже, во Христе нету иудея и елена. Машаякта элин менен жана бутпарас менен иудейлер жок. Бутпарастарда Исанын денесинин ичине кирет. Если вы это поймете, эгерде ушуну түшүнсөңөр, тогда вы от многого освободитесь. Анда көп нерседен арыла аласыңар. Есть такое выражение: все, что должно расти, должно быть отпущено. Мындай бир сөз бар. Эгерде кой бербесең, өспөйт. Подумайте об этом слове. Ойлонуп көрсөңөр. Все, что должно расти, должно быть отпущено. Башкача айтканда, өз эркине кой болсо өспөйт. Мы один раз с женой гуляли по парку в Германии. Бир күнү ошо Андрей аялы менен Германиядан парктан сейилде баратты. Совсем на край зашли парка там. Ошо парктын четине чыгышкан. Там много деревьев росло. Ал жерде көп дарактар бар экен. Майда, жаш дарактар. И когда в Германии сажают деревья, там забивают большие такие толстые столбы возле деревьев и привязывают их, чтобы ветер не сломал. Анан Германияда жана тал отургузганда сөзсүз жанына мондай казык казык коюп коет экен да ошого байлап коет экен тиги жаш дарак кулап кетпесин деп. И прошло уже много времени. Анан көп убакыт өтүп кетиптир. Люди забыли про эти столбы. Жана казыктарды унутуп да калышыптыр. Деревья были уже намного толще столбов. Керек болсо дарактар жанагы казыктардан алдыңача жоонураак да болуп калды. Столбы уже сгнили там внизу. Жана казыктар эбагына чирип туруптур. Уже не столбы держали деревья, а деревья держали столбы. Керек болсо казык даракты кармабай, дарак казыкты кармап калды. И вот эти веревки, они так впились в кору, и там, где веревки были, там дерево мучилось. Анан жанагы байланган жип болсо, дарактын ичине ушунчалык кирип кетип, керек болсо даракты кыйнап. Нам так жалко стало. Биз ошондо көргөндө боорубуз ачыды. Мы пошли домой, мы взяли ножи, взяли 2 ножа. Үйгө барып эки бычак алып алдык да. И мы целый час ходили там и обрезали эти веревки. Бир саат бою барып жанагы жиптерди кесип аттык, дарактарды кыйнап. Мы освобождали эти деревья. Башкача айтканда дарактарды бошотуп аттык. Чтобы Евангелие могло расти и зреть в кыргызском народе, вас надо отпустить. Жакшы кабар өсүп жетириш үчүн бизди өз эркибизге коюш керек же бизди бошотуш керек. Я не знаю, понимаете ли вы это слово. Вначале, когда вы уверовали, конечно же, вам нужны были миссионеры, вам нужен был кто-то, кто вас держал. Билбейм, бул сөздү жакшы түшүнүп атасыңарбы? А дегенде, албетте кармап турган миссионерлер керек эле бизге. Но иногда потом это станет вас душить. Бирок кийин ошол эле нерсе бизди муунда башташы мүмкүн. Вы должны, как Павел, не советоваться больше с плотью и кровью и получить откровение, каким путем, как должно Евангелие естественно, натурально войти в народ. Ошондо Павлга окшоп барып туруп пенделер менен кеңешпестен, бирок Кудайдын өзүнө жакшы кабарды кантип таратканда ийгиликтүү болоорунун туурасында аян алышыбыз керек. Ну, например, я скажу вам несколько таких слов. Бир нече эле сөз менен айтып берейин. Есть еще масса других примеров. Дагы башка көптөгөн мисалдар бар. Например, бирок мисалы. Кыргызам не свойственно иметь молитвенные дома или даже мечети, потому что в прошлом они были кочевники. Кыргыздар мурун көчмөн эл болгондуктан алар үчүн өзүнчө бир сыйынуу үйү же мечиттин кереги жок. Идти в дом, вообще дома, они никогда не были специалистами по стройке домов. Эч качан үй куруу жагынан да адис болгон эмес кыргыздар. Юрт туда. Ооба, боз үйдү тургуза алат. Она кочует. Бирок аны мындай жыйып туруп, ар кайсысын көчсө болот. Но церковь будет иметь совсем другие формы в кыргызском народе, чем в немецком или в русском.
Бирок жыйындын кыргыздардын арасындагы формасы керек болсо, немистер же орустун арасындагы формасынан таптакыр башка болот. Я говорю, мусульмане, кыргызы очень модно стало в каждом ауле мечеть иметь. Азыр өзүнчө салт болуп калып, адат болуп калды, мода. Ар бир айылда сөзсүз мечит болуш. Вот у нас мечеть, но туда никто не ходит. Мына биздин айылда мечит бар деп коюшат, бирок ошо мечитке барган киши жок. Как также есть святая книга у кыргызов, какая-нибудь Коран или что-нибудь, его в платок заворачивают и в сундук положат. Же касиеттүү китепти Куранды алып алышат, же башка китепти аны жолго оруп коюп сандыкка катып коюшат да окуйт. Ой, у нас тоже есть там святая книга. Ооба, бизде да касиеттүү китеп бар дешет. Ее никто не читает. Бирок аны окуган эч ким жок. Также у нас мечеть есть, мечеть, но туда мына мечитибиз бар дейт, мечитке барган киши жок. Потому что это не природа кыргызов. Анткени бул кыргыздын табиятына Как он говорит, точно приходить на намаз в 12 часов, точно. Ой, кыргыз проспал, он не знает. Жана аман айткандай, мисалы намаз 12-де, бирок кыргыз сөзсүз уктап калып кеч келет да. Зачем его мучить? Ай, кыйнап эмне кылабыз кыргыз? Мне кыргызы говорили, зачем ты нас мучаешь? 10 часов воскресенье, 10 часов базара, а ты хочешь собрание. Нам да кыргыздар, эй, эмнелер бизди кыласың, ондо базарга барыш керек, сен болсо бияка кел дейсиң. Давай сходим на базар, потом чай будем пить. А келгенден көрө базарга алып кайра келип чай ичебиз. Общаться будем сколько надо. Баарлашабыз, каалашынча. Я даже хотел сделать собрание в 5 часов, утром в 10 часов, после обеда в 5 часов. Мен мындай ойлошум да, эртең менен сондо кечкиси 5те болот да, 2 чогулуш. А зачем? А эмне кылабыз деп сурап калышты. Давай мы о всем поговорим, что надо, хоть час, хоть 5 посидим. 1 саат болуп, 5 саат болуп, ай отуруп кенен кесип сүйлөшөбүз. Все, поговорим и пойдем. Сүйлөшүп туруп кете беребиз. Зачем утром пойдем, то вечером что? Эртең менен кечүүнү ай эмне кереги бар анын? Түшүнүш эмес. Кыргызов не надо заставлять пунктуально посещать молитвенный дом. Демек сөзсүз уларында сыйын үйүнө барыш керек деп кыргызды кыйнабай койгула. Как трудно. Но я говорю сейчас про регионы больше, про регионы. Албетте мен элек жери жөнүндө көбүрөөк айтып атам азыр. Как трудно киргизу переступить порог неверующему, который еще не принес. Ему так трудно переступить порог баптистского дома. Очень трудно. Мисалы, ишенбеген кыргыз үчүн баптистчинин босогосунан атташ канчалык кыйын. Сосед он придет, к родственнику придет. Кошунасына барат, тууганына барат, чынбы? Но переступить через этот порог. Бирок жанагы босогону аттоо. Зачем это мучение? Ошонун кереги барбы? Первое, что бы я изменил, когда, если все мог повторить, я бы никакой молитвенный дом никогда не изменил. Билесиңер, эгерде мен баарын кайрадан баштасам, мен эң алды жанагындай сыйуу үйүн курмак эмес. Я себе спрашиваю, что бы было по-другому в Нарыне и в Нарынской области? Өзүмө кээ суроо берем, эгерде Нарын областында мен кайрадан иш баштасам, эмнеси башкача болот? Если бы мы пустили Евангелие, естественно, как оно шло. Эгерде жакшы кабарды өзүнүн табигый жолу менен эле таратса. Одна девочка приходила к нам, когда мы проходили эти уроки, 50 уроков. Жана 50 сабак деген программа ошол өтөбүздү башынан жана башталыш китеби. Уже смотрит часы, уже мне надо идти. Я говорю, куда ты спешишь? Ой, там дома весь тукум сидит, меня ждет. Я им рассказываю все, они все собираются слушать. Бары отурат, мен алар окуп атканда угушат. Потом они спрашивают, а дальше что было дальше? Андан ары эмне деп. Она говорит, не знаю. Я не знаю. Она говорит, я не знаю, я пойду завтра послушаю, и потом дальше вам скажу. Көрсө мындай экен да, жанагы кыз үйүнөн айтып берчү экен укканын. Анан тиги, ай андан ары десе, ай ой турула бирелекпин, барып келейин анан айтып берем. И дома ждали каждый вечер. Анан күн сайын кечинде үйдөгүлөр күтүшкөн да, кыз келип жана сөзүн улантат экен. Но им было трудно прийти в молитвенный дом. Бирок ошол эл үчүн сыйын үйүнө келиш кыйын болчу. Я спрашиваю себя, что бы было по-другому, если бы Евангелие потекло и нашло бы само свое русло? Эгерде жакшы кабар өз жолу менен тараса, эмне башкача болор эле деп сурасам, крещение, вечеря. Мисалы, сыйынуу, чөмүлүү, кечки тамак. Вот из крещения и вечери церковь сделала такие сокровенные, такие как атрибуты, какие-то такие сакраменты, как это по-русски сказать? Это такие сакральные. Да, сакральные какие-то вещи такие. Таинство сделано, таинство. Билесиңерби, чындап айтканда жыйындарда теңирдин кечки тамагы менен чөмүлүүнү өзүнчө бир ырым-жырымга, өзүнчө бир касиеттүү окуяга айландырып салышты. Это знаете откуда идет? От католиков. Бул католиктерден келген нерсе.
Они всегда преследовали тех, которые вне церкви делали вечерю и вне церкви крестили. Ким жаңа кечки тамакты үйдөн кылса, же болбосо үйдөн тышкары чөмүлдүрсө, аларды куундукка алышчу. Реформаторы. Алар болсо реформаторлордун ким үйдө жасаса. После реформ опять такие же эти обычаи оставались. Бирок реформаторлор кийин кайра жанагы адатына кайтышкан. Вечеря должна стать естественным делом семьи. Білесіңіз, шындығында кешкі тамақ үйдегілі сақ болып Вот, одно слово уже вас предает уже. Это не вечеря, это кечки тамак, это ужин. Правильно, это ужин. Сколько раз вы в день ужинаете? Сіздер күнде қанша жыл кешкі тамақ жесіңіз? Один раз? Бірге жолды. Столько раз надо и вечерю в день совершать. Ошон үчүн жана теңирдин кечки тамагына бирге жолу болушу керек. Отец семейства ломает хлеб. Үй бүлөнүн башы жана нан сындырат. И объясняет всей семье. Жана бүт үй бүлөгө. Как за нас поломали Иисуса. Мына Ыйсанын денеси ушинтип сынган биз үчүн деп түшүндүр. Мы сделали из этого религиозные какие-то непонятные вещи. Дегеле түшүнүксүз диний ырымга айландырдык биз мунун баарын. В юртах, джайло, где собираются верующие, они не будут собираться в 10 часов. Мисалы, эгерде жайлоодо боз үйгө чогулушса ишенгендер, сөзсүз бул чогулбайт. Айында деле мындай болбойт. Собрание будет тогда, когда соберутся люди, когда... Чогулганда башталат чогулуш, чынбы? И мы не должны делать вот эти уставные вещи, которые трудно народу принять. Эл үчүн кыйын болгон нерселерди киргизбей эле койгон оң. Они не выбрасывают хлеб, они выбрасывают тарелку, которую хлеб дают. Алар нан дыргытпайт, бирок нан салынган табак дыргытат. Я думаю, что и членство, и церковное устройство будут совсем другие. Потому что Павел, да, подумайте о том, что Павел, когда строил церковь, он собирал церковь, он с оседлыми народами работал, он не с кочевниками работал. Жыйын түзүлүшү да, жыйындагы мүчөлүк да таптакыр башка болот. Бир нерсени унутпайлы, Павел бутпарастар менен иштегенде, ал отурукташкан эл менен иштешкен көчмөндөр менен эмес. Хотя вы уже оседлые, но все равно менталитет-то у нас остался. Биз отурукташсак да, бирок биздин ой жүгүртүүбүз калды да. Поэтому надо сделать нетрудным, чтобы Евангелие было нетрудно, лишние вещи убрать, только грех. Жакшыга бар оңой кабыл алынгандай кылыш керек, жана ашып-башып нерсенин баарын алып ташташ керек. Крещение. Откуда в Библии, где вы найдете, что вечерю и крещение только священник в церкви может преподавать? Мисалы, кечки тамак менен чөмүлдүрүүнү дин кызматчы гана жүргүзөт деген нерсени биз ый китептен табабызбы? Это в католической церкви. Бул католик жыйында эле ошондой. А в Библии я такого не нахожу. Ый китептин өзүндө андай жок. Я верю, что отец не может, не должен, если он в горах, в ауле живет, он хочет крестить своего сына или дочь, которые приняли Иисуса. Он не должен ждать, пока пастор с Бишкека рукоположный приедет. Улгайган ата өз баласын чөмүрдүрүм десе сөзсүз эле жана кызматка коюлган дин кызматчы шаардан келет деп күтүүнүн кереги жок. Я не хочу вас сейчас приводить в замешательство. Албетте мен силерди таптакыр эле чаташтыргым келбейт. Но я знаю, что Бог, чтобы вы могли расти, будет вас освобождать. Бирок мен ишенем, силердин өсүшүңөр үчүн Кудай силерди көп Конечно нерсе же, вы будете зреть. Силер албетте жетилесиңер. И вы больше не будете бояться, ваша совесть будет расширяться, ваша совесть будет Духом Святым обновляться, вы будете через флажки переступать, через которые вы раньше не могли переступать. Силер жетилгенде силердин акылыңар, эсиңер, аң сезимиңер өсөт да силер нурда өтө албаган четтерден өтөсүңөр. Это религиозные флажки. Анткени жана четтердин баары диний четтер. Пусть Дух Святой сам вас ведет. Тот, кто искренне ищет, его будет Бог откровение давать. И у него благодати хватает, чтобы и другого. Ошон үчүн анын ырайымы башкаларга да жетет. Молодой знает правила. Жаш адам эрежелер билет. Старик знает исключение. Ал эми улгайган адам ошол эрежелерге сыйбаган нерселер билет. Зрелый христианин может разобраться между существенным и несущественным. Жетилген машаякчы эмне маанилүү, эмне маанисиз экендигин түшүнөт. Пусть в 20 лет придет новый виток зрелости. Келгиле 20-га чыкканыбызда жетилгендиктин жаңы баскычына чыгат. В наши отношения с Иисусом и в наши отношения друг с другом. Бири-бирибиз менен болгон мамилебизде, Ыйса менен болгон мамилебизде жаңы тепкичке чыгат. Я думаю, если мы созреем, мы перестанем видеть друг друга плотскими глазами. Эгерде жетилсек, анда бири-бирибизге пенделик көз менен карабай калабыз. У
вас очень хорошие очки. Силердин көз айнегиңер жакшы баарынан. Видят маленькую точку черную, в каждом можно найдет точку черную. Бир адамдан кичинекей кыртык болсо да табат. Когда мы духовно зреем, Бог нам дает очки благодати. Ал эми чоңойгон сайын, жетилген сайын Кудай бизге ырайым көз айнегин кийгизет. А почему бы нам не благословить его и не попросить благодати для него? Ошол адамга бата тилеп, ага Кудайдын ырайымын тилеп койбойлу. У него слабость, такая слабость к деньгам. У него слабость к этим, слабость к славе. Акча жагынан, атак жагынан балким чынында алсыздыр ошол да. Хочет свою власть проявить. Балким бир аз бийлик көрсөткүсү, кадырын салгысы келип тургандыр. Зачем его осуждать? Бирок аны сотто ойлой койбойлу. Попроси, чтобы Бог ему дал благодать. Аны бир Кудай мага ырайым эте көр дебейдиби? Зрелый человек знает, что, я говорю, он ограничен. И он не знает, он знает, что он не может все сделать. Жетилген адам өзүнүн чектелгендигин билет. Анын колунан келбеген нерселер бар экендигин түшүнөт. Многие говорят, мы привели киргизов к вере. Я многих киргизов к вере не привел. Мисалы биз жөнүндө айтат, булар кыргыздарды ишенимге алып келди. Керек болсо, мен ишенимге алып келбеген кыргыздардын саны андан көп. Я привел нескольких, которые потом других стали. Алып келсем бир нечесин алып келгендирмин, алар өздөрү башкаларды алып келишти. Авраам родил не нацию целую, Авраам родил только Исаака. Ибраим көп баланы туулган жок, бирөөнү эле Исхакты эле туулду. И если ты зрелый, ты не будешь всю нацию спасать, но ты будешь спасать одного. Эгерде жетилсең, сен бүтүндү элди куткарам дебейсиң, андан көрө жок дегенде бир адамды куткарганга аракет жасайсың. Пусть Бог вас сам Духом Святым учит. Я не хочу, чтобы вас учили людские, человеческие учителя, они всегда ограничены. Билесиңерби, силерди адамдык мугалимдер эмес, андан көрө Кудайдын ыйыгы үйрөтсүн. Анткени адамдын мүмкүнчүлүгү чектелген. Зрелый христианин никогда не сравнивает себя с другим. Жетилген машаякчы өзүн башкаларга салыштырбайт. Свое служение, свой успех, өз кызматын, өз ийгилигин башкаларга, өз жыйынын башканын жыйынына, өз акчасын башканын акчасына, өз ден соолугун башканын ден соолугуна, өз үй бүлөсүн. Он не сравнивает себя. Ал салыштырбайт өзүн башкалар менен. менен. Не зависит от мнений других. Жана башкалардын эмес пикирине көз каранды эмес. Он верит в индивидуальное водительство, очень личное. Ал бир нерсеге ишенет. Кудай ар бирибизди жеке. Он может радоваться успеху другого и не думать, что он тоже должен иметь этот успех. Башканын ийгилигин көрүп кубанат да, мен да ушундай ийгиликтүү болушум керек деп ойлобойт. Он прошел обрезание сердца. Анын жүрөгүнүн сүннөтү кесилген. И он кроткий. Ошондуктан анын момун. Он знает, что он мечтал. Ал эмчтесиге татып алгандыгын билет. Павел, когда пришел к этой зрелости, он говорит, Иисус Христос пришел спасти грешников, из которых я первый. Павел рухий жактан жетилгенде мындай деген: Машаяк күнөөкөрлөрдү куткарганы келген, мен болсо күнөөкөрлөрдүн эң жеткен. Я мечтаю о том времени, когда будут везде, в аулах, над регионах, когда Евангелие придет в дома естественно, когда отец будет пастором в семье, когда будет родство собираться в домах, будут естественно объяснять или даже петь, как коммусчи Евангелие. От начала будет путь спасения известен в народе, и это уже не будет русская вера. Билесиңер, мен мындай мезгилдин келишин күтөм. Жакшы кабардын табыгы жол менен жайылып. Үй бүлөдө атасы дин кызматчы болуп, адамдар чогулуп, үй бүлө чогулуп, бири-бири менен Кудай жөнүндө баарлашып, ошондо биздин ишенимибиз орустун дини эмес, бирок Кудай берген ишеним болуп турган мезгилдин келишин күтөм. В конце я хочу только сказать еще о себе, потому что многие спрашивают, когда приедешь, Андрей Байке, когда приедете с Ирой? Аягында бир аз өзүм жөнүндө айтып кетким келет, анткени бааңар эле Андрей Байке качан келесиз, Ира эже силер үчүн качан келесиңер? Я тоже Богу всегда говорил: Бог, у тебя остается мало времени, мне уже 50, ты поспеши, а то ты прозеваешь. Мен да Кудайга мурун айтчумун дейт да. Ай Кудай, мен убакыт аз калды, саатты карабайсың, мен 50 чыгып калдым, шашпайсыңбы бир аз? Когда начнем? Качан баштайм? Я давно начал. Кудай сұрай, мен евагыле баштагам дейт. Ты хочешь работать, чтобы я работал через тебя, а я хочу работать в тебе. Сен аркылуу иштешимди каалайсың. Мен болсо сен ичимен иштөөнү каалайм дейт. Я понял, что Богу важнее процессы, чем дела. Көзсө Кудай үчүн
иштер эмес, ошол иштердин жүрүшү процесси маани. И я сейчас нахожусь в моей живой вместе, мы находимся в процессах. Ошондуктан Андрей аялы Ирөкө азырда ошондой процесстин Мы ичинде. сейчас стоим, как машину подняли на колодке, на яму. Вот мы стоим сейчас. Жана биз жана яманын үстүндө көтөрүлгөн машина сыяктуубуз азыр. Идет проверка, осмотр, идет ремонт. Азыр жана фильм караштырып атабыз да, ремонт Я кылыш. сам не понимал, сколько у меня там еле-еле ходит, оказывается, машина. Көрсө менин жүрбөгөн тетиктерим көп экен, мен өзүм билген эмесмин дейт да ошо. Я Бога теперь больше не тороплю. Ошон үчүн мен Кудайды шаштырбай калгам. Для Бога важнее меня формировать, чем что-то делать. Кудай мен аркылуу бир нерсе кылгандан көрө мен өзүмдү калыптандырыш маани. Я не знаю, когда я приеду или когда мы приедем. Качан келеримди мен өзүм билбейм. Я ничего не знаю. Мен керек болсо эч нерсе билбейм. Как Бог скажет, как будет. Кудай эмне десе кандай десе ошондой болот. Слава Ему за все. Баардыгы үчүн ага да.